Ушу өйдөңкү зонага ким стройматериал ачат болду экен, качан ачылат болду экен деп күтүп, ойлонуп жүрөт элем да. Мына, кудай буюрса, ушул Көк Токой айылына ушул Бакыт таксыр Эверест деген сонун хозстрой магазин ачып койду. Болгондо да, туугандар, өзгөчөлүгү, баасы арзан экен. Мен силерге азыр кичине обзор кылып, маалыматтарды берели, видеодон алыстабай туруңуздар. Чоң кылып, кадимкидей заңгыратып, баардык товарларды алып келип коюптур да. Келиңиз, Бакыт таксыр, алла ыраазы болсун. Могу өйдөңкү зонанын баары эми сизге алкыш айтып аткан, кудай буюрса. Айткандар көп болот. Көп болуп атабы? Баягы Таласка чейин кирип барып, аякта очередти күтүп, убар болбойт. ГАИ аралабай, жака жакшы болду деген. ГАИ аралабай келип эле, мына, парковкасы да кенен сонун экен, караңыздар. Ичине чейин машина кире берет. Парковкалардын баарын, могу тротуарларды цементтеп, сонун кылып коюптур да. Бул жакта мен бир сыйра карап чыктым, сонун материалдар бар экен. Баягы Тиктоктон көрүп жүрчү, могу сынбаган шифрлар да келген турбайбы, э? Канты шипунун. Номер көрбөйлүбү сындырып? Болду, көрүңүз. Сынып кетип уят болбойсузбу? Жок. Сынбайт, э? Кана, опа, көрөлүчү. Ох, эчтеке болгон жок. Трещина да жок, караңыздар, аябай каты түштү. Сонун экен. Андан тышкарыда мен эмнени байкадым, туугандар? Мен өзүм да ушундай российский темир менен заказ алып иштеп калгам да, но профилдер, караңыздар. Ушул жерге келиптир. Бул российский темирдин өзгөчөлүктөрү: бул толщинадан алдабайт. Жана ошондой эле сваркада аябай сонун болот да. Мен муну сварщиктерден бир канча баягы практикадан өткөргөнбүз. Баалары дагы чынында эле арзан дейт. Бакыт таксыр, мыякта да бир аралап келбейлиби? Макул. Эмнелер бар экен? Навестердин баарын сонун кылып заңгыратыпсыңар, э? Караны алып коюпсуңар. Кара менен тез жана ылдам болот да бирок. Жүктөгөн, кетирген, баягы балдар менен күтүп туруп калбастан. Мына жерде квадраттар да бар экен, э? 460 сом дейт, могу 8ге 8, 2,5 толщиналар. Баалардан салыштырып көрө бересиздер. Хомуттар болот, бул заказ менен да хомуттар. Хомуттар да бар экен, арматуранын. Могу трубалар атайын, полиэтиленовый трубалардын түрү бар экен. Мына цементтер, трубалардын, сантехника трубалар, арабалар сонун экен, э? Доставкалар барбы? Доставкалар каралган, ооба, доставкалар каралган. Шаар ичи, айыл ичи? Айыл ичи, шаар ичи, объемго жараша да. Объемго жараша. Көп алса бекер эле. Ооба. Те айылдарга чейин. Ооба, өзүбүз аны реклама кылып бир сыйра чыкканбыз айыл жергесине чейин. Э? Бул жерде цемент, баягы ротбанд, шпаклевка бүт бар. Бүт бар. Сонун экен. Сместин бүт түрү бар да. Сухая смесь. Гипсокартон ОСБлар да бар да артында. Гипсокартон, ОСБлар, могу сталкерлер, базолит. Бул жаңы ачылдыңарбы бул жака? Ровно, кудай буюрса, бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калдыбы? Баасын атайын арзан кылып коюп атасыңарбы же мындай реклама үчүн арзан болуп атабы? Жок, негизи эле элге жеңил болсун деген үмүттөбүз, кудай буюрса. Элге жеңилирээк болсун, кичине болсо да деп. Урматтуу мекендештер, мен көп айтам да, ушундай ишкерлер көбөйө берсин. Бизнес түйүндөр ачылган сайын налогдор төлөнүп, мамлекетке салым кошулат, жумушчу орундар менен камсыз болот жана конкуренция көп болуп, баалар ылдыйлап, элге сонун шарттар түзүлөт. Ушул Көк Токой айылына келип соода кылып турсаңыздар болот, ушу Бакыт таксырды колдопчу. Бул мынакей мал базарынын үстү жагында, өйдөңкү зонадагыларга да ыңгайлуу болду аябай. Келатып те Таласка чейин барбай эле бул жерден токтой берет. Но ылдыйкы зонадагылар деле келе берсе боло берет экен, э? Жакын эле Таласка чейин. Бул жагында магазиндер. Бисмилла. Бисмилла, мынакей бүт электро товарлардан баштап, бул жагында караңыздар. Кыскасы, майда чүйдө, краска бүт эле бар экен, э? Кудай буюрса, бүт эле бар. Бул жак электро бөлүмү. Смесительдер, жакшы товар, кыскасы, кеңири эле бар экен. Сонун эле экен. Дагы кандай өзгөчөлүктөр болуп атат? Дагы өзгөчөлүктөр, кудай буюрса, усталарды чакырып атабыз. Жомарт аке, усталарды кантип чакырып атабыз? Биз 3% менен чакырып атабыз. Мындай Таласта болгон эмес, боло элек да. Любой товар, кандай товар алса да, 3% менен биз бияка каттап туруп, кандай соода кылса, усталарга кошуп беребиз да. Жыл этегинде. Сонун экен. Өзүңөрдүн чөнтөгүңөрдөн. Өзүбүздүн чөнтөктөн. А то түшүндүрүп койбосо, эл айтат да, бизден алып устага берет окшойт депчи. Ооба. Өзүңөрдүн чөнтөгүңөрдөн усталарга 3%. 3% бересиңер. 3% эмебиз беребиз да. Усталар, барыңыздардын кулагыңыздарга күмүш сырга. Бакыт таксыр менен иштешебиз дей турган болсоңуздар, кардар алып келе бересиздер, 3% Бакыт таксырдан бонус ала бересиздер, туурабы? Ооба. Сонун экен. Товардын көп эле нерсеси бар экен, мына мыктан баштап. Ушундай, туугандар. Келип соода кылып көрүңүздөр, өзүңүздөр дагы бааны салыштырып көрүңүздөр. Комментарийге оюңуздарды жазып коесуздар. Дагы кимде кошумча маалыматтарды алам десе, төмөндөгү экрандан номерге чала бересиздер. Видео лайк басып коюңуздар.